Урматтуу коллегалар, мен 5-ші созыққа депутат болып келгенде 2010 жылы. Бұл жерде мына СДПК-нын мүчөлөрү мага асылчы. 2010 жылда 7 апрелден кийин мен министр МЧС болчу 2010 жылга чейин кеттик биз кубалады дегендей. Кийин мага асылчы. Анан кийин өмүр ушу 5 жыл, 6 жыл. Бирдеге тополоң болсо, ким күнөөлүү? Бакиевчилер күнөөлүү деп айтчы. Бакиев 9 жыл болуп кеткенде. Мына бүгүнкү күндө эмне болуп атат? Кайра эле СДПК, сиздер өзүңөр жаңы шайланган президентти алып келдиңер, өзүңөр алып келдиңер. Биз шайлоодон чыктык, утулдук биз. Биз макул деп признавать эттик. Бүгүн кайрадан мына бул жерде СДПК-нын мүчөлөрү кайрадан тополоң кылып атасыңар. Не башка разборкадан башка жумуш жокпу бул жерде Кыргызстанда? Башка маселе жокпу? Мына ошондой 2015-тен шайлоодон мен келгенсиңер, келки бул жерде депутаттар. Ошо бир адамдын атын атап атасыңар. Бир адамдын эсебинен бул жерде депутат болуп турасыңар. Анан бул жерде кыйын болуп отурасыңар азыр сүйлөп. А ошо кезде эгерде контрабанда боюнча сүйлөсөк, ошо кезде эмне бир эле адам контрабанда жасадыбы? Анда Кулматов төрага болгон таможнянын. Башкасы премьер-министр болгон. Анда ошолордун баарын сурабайлыкпы? Мен дайыма чыркырап келем контрабанда боюнча. Мына Казакстандан келетат контрабанда, Өзбекстандан келетат контрабанда деп дайыма чыркап тиги айтып жүрөм мен бул жерде, урматтуу коллегалар. Эмне бүгүн эле ошо чыгып калды маселе. Анан кийин мына ошо бир Саймайтин, мошенник Саймайтин сөзү менен мына дүрбүрөң болду. Карасаңар, кимдин ал, кто он такой? Рахмат. Үчүнчү микрофон.